Мамлекет ишкерлерди колдойт. Ишкер 24 тиркемеси тууралуу адистер кенен маалымат беришти. Тиркеме жаңы гана ишкердикти баштайм деген. Же буга чейин ишкердик менен алектенип жүргөн жарандарга багытталат. Өзгөчөлүгү ишкерлер мурдагыдай салык кызматы же башка мамлекеттик мекемелерге барып отурбай, керектүү иш кагаздарды онлайн түрүндө ала алышат. Ошондой эле электрондук кол тамга коюуга да болот. Азыркы учурда бул мобилдик тиркеме аркылуу мамлекеттик салык кызматынан электрондук форматта каттоодон өтсө болот. Жеке ишкер катары аны менен бирге электрондук форматта банк тарабынан, РСК банк тарабынан эсебин ачып алса болот. Ар кандай жана QR код форматында төлөмдөрдү кабыл алууга болот. Аны менен бирге Мегаком компаниясы тарабынан иштелип чыккан тиешелүү байланыш камсыз болот. Андан тышкары бул виртуалдуу ККМ Мегакасса аттуу ошондой ыкманы да өзүнө жүктөп алып, жарандарга кызматын, жумуштарын жана товарларды сатууга шартын түзөт. Ишкер 24 тиркемесин колдонгон. Жылдык кирешеси 15 миллион сомго чейинки жеке ишкерлер салык, отчетторго төлөм, ККМ, QR сыяктуу төлөмдөрү акысыз болот. Болгону социалдык фондго камсыздандыруу төлөмү гана калат. Мындай заманбап ачылыштарды түшүнгөн ишкерлер колдоорун айтышты. Азыр жаңы приложение чыгыптыр, Мегаком менен РСК биригип. Бул жакшы приложение деп ойлойм, иштеп кетет деп. Ыңгайлуу экен, шарттарын уктук, ыраазычылык. Кыргызстан сөзсүз өнүгөбүз деп ишенем. Азыр биз төлөм төлөйбүз ай сайын. Эгерде мындай приложение чыгып төлөм төлөсөк, бизден мындан да жакшыраак болот деген ойдомун. Мобилдик тиркеме өлкөдөгү салык реформасын колдоо максатында мамлекет башчысынын демилгеси менен ишке ашырылып жатат. Бул тиркеменин алгачкысы гана. Тиркеме өлкөдөгү ишкерлерге тааныштырылгандан кийин өзгөртүүлөр киргизилиши мүмкүн. Бүгүн ишкер 24 мобилдик тиркемеси аркылуу облустагы жеке ишкерлер менен жалпы жана салык кызматынын жетекчилери менен биргеликте семинар өттүк. Ал жерде кандай отчетторду, салык отчетторун тапшырууну, ушу программага кандай кирүү, кандай катталуу тартиби, принциптери жөнүндө РСК банктын өкүлү Дастан Давлетович толук презентацияда тааныштырып өттү. Ошону менен катар эле бир катар суроолор болду, суроолорго жооптор алынды. Учурда ишкер 24 тиркемесин тааныштыруу, санарип көндүмдөрдү үйрөтүү республиканын ар бир облусунда уланат. Тиркемеге акырындап ыңгайлуу жаңы функцияларды кошуу менен 3 версияга ээ болот. Бул мобилдик тиркеме ишкерлердин ишмердүүлүктөрүн бардык этаптарда бирдиктүү терезе аркылуу онлайн коштоо болуп саналат. Азыркы учурда салык кодексине ылайык биздин ишкерлерибиз жарандарга өз товарларын, кызматтарын көрсөтсө, аны менен бирге ушундай мобилдик тиркемени ишкер 24-тү колдонсо, эч кандай жалпы анын жана кирешеси 15 миллион сомго чейин болсо, эч кандай салык төлөнбөйт. Ошол эле учурда дагы эч кандай айлык болобу, кварталдык болобу отчеттор берилбейт. Ошондуктан ушул мобилдик тиркемени биздин ишкерлерибиз, анын ичинде жаш жарандарыбыз, мисалы үчүн деген бизнес ачам, ар кандай ушул ишкердүүлүк кылам деген жарандарыбыз дагы бул тиркемени жүктөп алып колдонсо болот. Келечекте бул мобилдик тиркемеде дагы кошумча кызматтар кирет. Анын ичинде онлайн насыя алуу, ар кандай ушул мисалы үчүн Мегаком тарабынан көрсөтүлгөн кызматтарды санариптик форматта андай өзүнө камсыз кылат. Ал эми дагы бир багыт, ушу коллаборациянын багыты бул ушул биздин ишкерлердин санариптик мобилдик ыкмаларды колдонуу жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу шарттарын түзүү. Жолугушууда бирдиктүү салык тутумуна каршы пикирин билдирген ишкерлер да болду. Мыйзамды кайра карап чыксын. Жана ЭТТ деген мамлекеттик магазинчилердин жеке магазинчилерге мойнуна илбесин. Кемди аз басып атасыз дейт. А биз деген кагаз менен мен текшерип атам, сиздин бастарыңыз туура келбей атат дейт. Ишкерлердин ККМ аппараттарын колдонууда келип чыккан айрым сунуш пикирлери тиешелүү тараптарга жеткирилери айтылды. Ошондуктан мындай башкача жөнөкөй тил менен айтканда, мобилдик тиркеме ишкер 24 бул ошол системаларга дагы бир жолу да, кирүү жолу. Айжам Албайырбек кызы, Бекжан Жумабек уулу, Зина Ахматова, Талас шаары.